Ардактуу коомдун Эбале. Ассаламу алейкум, майрамдар менен. Ассаламу алейкум дең, агайын, элдин башчысы. Айгүл айым, жаның даңал айымдардын ак куусу. Элим, жерим, бегим бар, бул эгемдин берген бактысы. Эбале. Ырыстуу кыргыз калкындан ынтымак болсун башкысы. Башчыбыз да бар болсун, макталайдын ачкычы. Бале. Бүгүн сүйүндөт кыргыз калкымды сүмөлөктүн таттысы. Көк жал бабаларындай көз саларсыз алыска. Жараткан өзү жар болсун жарарсыз далай намыска. Эбале. Асмандын улуу кушундай ак шумкар болуп чабытта. Бийикте болот эмеспи бүркүттүн жайың алыста. Эл үчүн кызмат кыла бер, эч убакта талыкпа. Баракелде. Умтулуп арга кете бер, убакыт берер калыспа. Ата журттун уулу деп айтылып калгын тарыхта. Баракелде. Кыргыздын, эй, уулуң аталып, анан кызматың калсын тарых. Баракелде. Өнөрүңөр өркүндөй берсин. Эми биз бала кезде мына могу кичинекей чүкөлөр менен ойноп. Ай, баракелде. Көктө тияктан атып, анан чыккандан кийин келип кругтан атып ошо. 400-500 топтогон. Баласынан байрамыңыздар. Байрамыңыздар кут болсун, баарыбызга тең болсун, Кудайым жакшылык алып келсин. Шырдак отурабыз, шырылдап деген бекемдик деген сөз, ийне кармайсыз деген сөз. Берсин колуңуздарга. Саламатсызбы? Байрамыңыздар менен. Тууган апабыздай болсун, жакшы кыйын кыздарынан болсун ата энесине сайкалдай болгон, жакын мырзадай болгон, жакшы турмуштун керегине жараган чыбак кыздардан болсун. Айтыңыз келсин. Байрамыңыздар менен. Байрамыңар менен, айланайындар. Өзүңүзгө ден соолугуңар чың болсун, эки дүйнө бактылуу болуңар. Өнөлү өсөлү, ишиңерге Кудайым ийгилик берсин.